2 күндөн бери Эдил Байсаловдун «Жер тепкилесеңер дагы кылыбыз кыйшайбайт» деген сөздөрүнүн айланасында коомдо катуу талкуу жүрүп жатат. Байсалов чындап эле орой айтты, бирок анын сөзүнүн артында мындан ары Жогорку Кеңештеги саясий оюндарга жана интригаларга биз жол бербейбиз деген нерсе жатат. Сөзүнүн башка бир жеринде Байсалов дагы бир жолу орой сүйлөп, мындан ары өкмөт депутаттардын артынан чуркап жалдырабайт деп дагы бир жолу айтты. Андан 2 күн мурда, 12-октябрда, Акылбек Жапаровдун Жогорку Кеңештин комитетинде саясат киришпесе, олигархтар, депутаттар, министрлер же ошолордун үстүндө турган саясатчылар экономикага кийлигишпесе, бюджетти көтөрөбүз деген сөзүн Байсалов орой түрдө кайталады. Чындап эле, балким, саясий оюндарды жана интригаларды токтотуу үчүн катуу чаралар жана орой сөздөр керек. Маселе интригага алдырбайбыз деген өзү интрига болушу мүмкүн.